Жаздын келиши менен ботаникалык бакчада абал бир аз жакшырат. Анткени аны тазалоого студенттерден баштап депутаттарга чейин барышат. Бирок бир айлык ишембиликтен кийин бакчага көңүл бурган жан табылбайт. Ал эми аны күндө тазалап туруу үчүн бакчанын кызматкерлери жетишпейт. Теманы кабарчыбыз Улан Бакиров улантат. Ботаникалык бакчадагы жалгыз техника ушул. Эскилиги эбак жетип, эки күндүн биринде бузулат. Кызматкерлердин айласын алты кетире бергенден улам техникага кайыл болуп, баарын кол менен кылууга өтүшкөн. Бирок ага да адам жетишпейт. Бир жумада мордеки телешкам эки жол чыгарам. Анан момундай хоростор чыгарып атпаймынбы? Хорос. Сүйүнө деген хорос чыгарып атам. Хоростор өзүнчө эки бир жумада эки телешка чыгарат. Күнүнө экиден чыкса айтсам эле болот, успеть этпей калып атам. Анткени менен мындагылар жазында жыргап калабыз дешет. Студенттерден баштап папке көтөргөн чоңдоруна чейин келип, ишембиликтерди өткөрүүгө жардам беришет. Бирок массалык ишембиликтер бүткөн соң жалпы аянтты таза сактоо кыйынга турат. Кирүү тартыбы эркин болгондуктан ар кандай адамдар кирип эс алат. Бирок таштандыларын жыйбай кетишет. Ботаникалык бакча акыркы 20 жылдан бери каралбай алган. Андан улам бул жерден таштандыларды, кургап калган бактарды кезиктирүү анча деле кыйын эмес. Ал эми мына өзүңүздөр көрүп тургандай, кээ бир жерлерде бактар алган эмес, өрттөнүп да кеткен. Ботаникалык бакча азырынча бир да курулушту аймагына киргизбеген Бишкектеги жалгыз жашыл зона. Бул жакка таза абадан дем алып, тынч эс алууну каалагандар келишет. Эс алуучуларда бакчанын абалы оңолсо деген тилекте. Абасы жакшы, природа жакшы. Эми ошончо ухаживать этсе ушул болмок да. Ошо эч кимге керек жок, тыштаганда карабайсың да. Кругом салафан, мешоктор, отуруп арак ичип аткан биякта. Там, знаете, было вот осколки от водки, вот сломанные бутылки были, семечки там валялись. Ну, не прям везде, но немного было грязно, да. А сейчас начали смотреть за деревьями, вырубать то, что не нужно, так что намного хорошо. Бакчанын ирригациялык системасы да аргас завалга кептелген. Суу жетпеген соң куураган бактар көйгөндөн көйүп барат. Ал эми мамлекеттен бакчанын кызматкерлерин айлыгына гана каражат бөлүнөт. Калган катканын көчөт сатып, эптеп жеткирип жатабыз дейт бакча жетекчиси. Оорду жашырса билесиңер да кыргыздын кандай сөздөрү бар. Ошон үчүн жашырбай эле бардыгын алып көргөзүп чыгарып, биздин кемчиликтер могул болуп атат. Арык чөнөктөрүбүзгө суу келбей калды. Скважиналарыбыз иштебей калды. Бирде техникабыз жок деп ачык эле айтып атабыз. Негизинен ботаникалык бакча Улуттук Илимдер Академиясына карайт. Мында улам Кыргызстанга биринчи жолу келип жаткан көчөттөрдүн баардыгы алгач ушул бакчада өстүрүлүп, илимий аныктама берилет. Башкача айтканда, Кыргызстандын шартында өсөрү же өспөй турганы билинет. Азыркы учурда 1500'дөн ашуун көчөттөрдүн түрү өстүрүлүүдө. Улан Бакиров, Азамат Кыдыр Токтоев, Коомдук Биринчи канал.